Урматтуу Садыр Жапаров, менин атым Адил. Мен Баткендин Көк Таш айылынан болом. Тагыраак айтканда, былтыры менин үйүмдү өрттөп кетишкен. Мен бул жакта жашаштан корком, анткени 2 метрде тажиктер жайгашкан. Мына, сиздерге көрсөтөм. Жок, жок. Мынакей, 2 метрде бул бетондун ар жагы Тажикстан, биягы кыргыз. Мынакей, бул жакта биз үчүн жашаш аябай коркунучтуу болуп калды. Сиздерден суранаарым ушул границаны чечип бериңизди.